Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Кеңеш айыл аймагында жайгашкан Арбындабыз. Арбындан бүгүнкү чыгарылышта ушул бир өзүбүздүн саяпкер балбан агабыз Маматкасым балбандын иниси Алмаз акеден бир жакшы сындуу өспүрүм чыгып атат. Сиздер көрүңүздөр, жашын, баасын сурап билебиз, достор. Кандай тай экен, чогуу сиздер менен чогулганда көрөлү. Бисмилла. Алмаз ака, ассалому алейкум! Алейкум салам. Ден соолук, иштер жакшы беке? Жакшы, рахмат, шүгүр. Тынчсызбы? Көптөн бери эфирге чыкпай, бир аз сүрдөп калгансыз го дейм. Өзүңүз алып чыксаңыз болмок эми. Ооба, эми ушундай болуп калды. Ушундай болуп калды. Иштер жакшы, ака? Шүгүр. Ден соолук? Бул тору кашка, түймөдөй кашкасы бар беке? Ошондой кашкасы бар, буттары ак. Ушуну сатууга койдук эле кичине. Сындуу нерсе экен бирок. Жакшы ат кылабыз деп үмүт менен алдык эле жазда, шартка байланыштуу. Сатыш керек. Сатыш керек, себеби көп үйдө үчөө, төртөө. Үчөө, төртөө бар. Жаштары чоң, эң жашы бул. Анан сал көбүрөөк кармаш керек деп эле. Чатка аяктарын караң. Ушу кимге насип кылса, ошого берсекпи деп жазда алган элек, Россиядан деп келген. Бери кайда бер укам? Келгенде бою кичинекей эле тай эле, келгенде бою 1,43 беле, азыр 1,53. 53 чыгабы экен, а? Чыгып калды. Сиз ушундай карап тур, сиз муну зерикпей текшерип көрсөңүз керек. Тартып. Тартып, текшерип. Текшерип. Келгендегисин, азыр кандай өсүп атат, текшерип, багып, карап эметкенбиз. Көрүп атам дең. Жашы тууралуу айтыңыз эми. Жашы жазда ошол 1 жашка чыга элек деп келген, азыр 1,5, эми полторашка деп айтылат да. Полторашка, а? Полторашка. Жазга кунан. Жазга кунан. Жазга кунан, жаныбар зарда сыны. Курч жеңил. Сынын караңыздар, кармаганга кандай, карма зыртылдап турат го. Кармаганга жоош. Жоош, а? Талаада бош жүрдү тайлар, өзү келет, кашып кашып кое берчү элем, бош эле жүрдү талаадан. Бүгүн түтүп келдик да, ошон сени келет деп. Бияка жете элеби, бияка, бияка, бул жака. Ушундай карматайын, жан жаныбарынан караңыздар, курсагы да тоок экен, а? Ток. Ден соолугу баары жакшыбы? Ден соолуктары баардыгына жооп. Бою 1,53, 1,50 таза экен да эми, а? Ушу 53 эле. 53 элеби? Жакшынан эле өлчөштүк эле. Таза. Эл өлчөп алат да. Жакшы болду. Көпчүлүгү күман кылып ушинтип айтат да. Айнымы мен эми олор. Болду. Жаныбар породасы тууралуу толук билбейсиз, а, бирок, а? Эми Россия бүт эле аргындашып бүткөн го. Энеси кара байыр болушу мүмкүнбү? Жок, Россияда кара байыр жок болсо керек. Кара байыр жок, а? Таза Россия экен анда, а? Россиядан келген. Таза Россия деп беришкен да мага. Эми сынчылар өздөрү билет эми кызыкканда. Путу, колун карасаңыз, эй. Көкүрөктөрү. Көкүрөктөрү. Чоңоттукундай. Чоңоттукундай. Өзүнө топ мүчөсү жакшы да, курч. Тишин ачайлыбы, Алмаз ака? Майлы. Тишин аччы. Секин. А, мына. Чекелерин тартсаң. Чеке, а, кулун тиштеринде. Ошо алдыңкысы алдыраак да экен, үстүңкүсү деген. Жакшы. 1,5га толо элек, полторашка деп айтылат. Полторашка эми, а? Кайсы күнү. Башты караңыз, эй, баш эле өзүнчө бир дүйнө экен, карасаңыз. Үстү. Кашкасы. Токтугун тартсаң үстүнөн, артынан. Наракка бурчу. Ошондой. Наракка бурчу. Караңыз, турчу. Өзү бул жакындатпайт экен да. Бир аз сарсыраак нерсе экен, а, тез, а? Эми Аяктары жеңил. Шудан жүрүп кетет. Далдары токтоо көрүнүп эле турбайбы. Көкүрөк. Жылмы жак көкүрөгү. Буттарын. Болду. Болду. Сындуу нерсе экен. Мына жакта жаш бала дагы кичине. Көкүрөктү караңыздар. Үстү толо. Бул жемде турду, болмос экен. Ошол жемде турган өзү, анан кое бергенибизге 2 ай болду. Талаада жем жебей эле жүргөн тайлар дечи. Талаада жүрдүң, а? Азыр өзү ойногон видеосу бар, ошону кошуп койсоң деле болот, кантип жүргөндөр. Болду. Булар бүт будан 2 жаш, 1 жаш чоң тайлар. Эң жашы ушул болчу. Сүрөттөчү, видео. Алмаз ака, эми канча дейбиз? Эми бир келиштирип айтыңыз сата эми. турган кылып эле айтабыз эми. Жакын кылып эле айтыңыз эми. Базарда деле мындайларды көрүп атасың, канча деп аткандар. Ооба. 170 камы бар. 170 миң кеми бар. Эми сүйлөшкөнгө карап, жакшына сураса, жакшына түшүп беребиз. 2200 доллардын тегереги болот экен. Ошондой болуп калат экен, а. 2200 доллардын. Анан Көрөсүздөр. Тайдан кыжаалат болбосун, ден соолугуна, баардыгына жооп. Жооп тең, а? Жакпай калса, возвраты менен. Возвраты менен. Эгер кыжаалат болуп, шашылып алып алдым дей турган болсо, эч кыжаалат болбой ала турган тай. Жакшы, көрдүңүздөр. Анда, Алмазга, соодаңызга береке. Бүгүнкү чыгарылыштагы ушул тору кашка, өспүрүм, сындуу, энчи бап тай тууралуу бир маалыматты бердик. Алмаз ака экөөбүз дагы бир жазга жакын дагы бир чыгарылыштарды кылабыз эми, а? Кудай кааласа, биягыбызды Биягыбыз тууралуу былтыр бир чогултасызбы? сурашкан эле, а. Жакшы. Эми азыр тема башка дагы болгондуктан, эми ал тууралуу толук сүйлөшө албайт экенбиз. Соодаңызга береке, ака. Майли, ишиңе ийгилик, тынч болгула. Тынч болуңуз.